Саламатсыңар, урматтуу тарбиячылар. Өзгөчө кырдаалдар шарттарында жашоонун мүнөзү жана стили өзгөрөт. Баардык иш-аракеттерди уюштурууда талаптар жогорулайт. Мектепке чейинки балдар мекемелери дагы четте калбайт. Бала бакчаларда коопсуздукту камсыздоо боюнча баардык чараларды көрүү менен гана чектелүүгө болбойт. Ошондой эле балдарга ал жерде психологиялык бакубатчылыкты түзүүгө багытталган чараларды дагы күчөтүү зарыл. COVID-19 кырдаал учурунда мектепке чейинки курактагы балдарды психологиялык колдоонун маанилүү экендиги жөнүндө маалымат жеткиргим келет. Мен психолог Кожегелдиева Канышай Мырзакуловна. Коопсуз чөйрөнү камсыздоо деген эмне? Биринчиден, бул бала бакчада санитардык эпидемиологиялык талаптарга ылайык шарттарды түзүү керек. Балдарды кабыл алып жатканда, балдар бала бакчада жүргөндө эрежелерди сактоо зарыл. Экинчиден, бул психологиялык комфорт, башкача айтканда ак бейил мамилелер, коркууну жана кооптонууну азайтуу. Кандай коопсуздук чараларды сактоо зарыл? Ата-эне бала менен бала бакчага бет каптагын келүүгө тийиш. Ата-энелерге бала бакчанын имаратына кирүүгө мүмкүн болушунча жол берилбейт. Тарбиячы ата-энелерден үй-бүлө мүчөлөрүндө курч дем вирустук ооруларынын белгилери бар же жок экендиги тууралуу сурамжылоо жүргүзөт. Бала бакчанын медицина кызматкери балага сөзсүз түрдө байланышсыз термометрия жүргүзөт жана колдорун дезинфекциялайт. Камилочка, кандай, жакшы келдиңби? Эжеке, сен температураң текшерет экен азыр. Азыр колуңа антисептик себет. Бул сыйкырдуу антисептик, микробтун баарын өлтүрөт. Колуңду сүртө кой. Жүрө кой, Камилочка. Жүрө кой. Алтын кыз, красавица, жакшы жүрө кой. Бала бакчанын кире беришиндеги кошумча сактык чаралары баланы чочулатышы мүмкүн. Ал чырдашы, бала бакчага баргысы келбей эле ашы ыктымал. Ошондуктан ата-энелер дагы, тарбиячылар дагы баланын абалын түшүнүүгө жана ага мүмкүн болушунча психологиялык колдоо көрсөтүүгө умтулушу өтө маанилүү. Тарбиячы менен баланын жолугушкан биринчи мүнөттөрүнөн тарта балада коркуу сезимин азайтуу үчүн бейпил чөйрө түзүү зарыл. Бул үчүн ачык эшиктер ыкмасы колдонушат. Баланы жигердүүлүк менен кабыл алуу, башкача айтканда саламдашуу, анын жанына басып баруу, эңкейүү, колунан жетелөө. Баланы жеке адам катары кабыл алуу, атын атап кайрылуу, көрүү байланышын түзүү. Оң маанай тартуулоо, башкача айтканда ага жылмаюу. Эгерде ичтен кыжырдануу пайда боло турган болсо, аны азайтуу зарыл. Үч алты жаштагы балдарга психологиялык комфорт түзүү үчүн тарбиячылар баланын курактык жана жеке өзгөчөлүктөрү жөнүндө билүүгө, балдар менен эффективдүү мамиле түзүү ыктарын пайдаланууга, COVID-19 шарттарында баланын күн тартибин жана бош убактысын уюштура билүүгө тийиш. Үч төрт жаш бала өз алдынчалуулугун, өзүнүн каалоосун жана өжөрлүгүн көрсөтө турган курак мезгили. Көп учурда бул мезгилде эмне үчүн деген суроолорду мезгили деп атап коюшат. Негизги муктаждыктар бул пикир алышуу, урматтоо жана аны кубаттоо. Бала үчүн иш-аракеттин негизги жана маанилүү түрү бул оюн. Балдар оюн аркылуу дүйнөнү таанышат, өнүгүшөт. Бул куратта сюжеттик оюн мааниге ээ. Башкача айтканда бала ар кандай социалдык кыймыл аракеттерди ойноп көрөт, кыялданат, элестетет жана чоңдорду туурайт. Балдар курбалдаштары менен ойногонду үйрөнө баштайт. Алар ата-энелердин же айланасындагы адамдардын маанайын жана кайгы-капасын жүрөгүнө жакын кабыл алышат. Балдардын бала бакчадагы убактысын уюштуруу боюнча талаптар жогорулаган шарттарда тарбиячылар бир жагынан баланы жеке бир нерсе менен алек кылууга, экинчи жагынан баланы биргелешкен иш-аракетке катыштырууга тийиш. Ошондуктан күн тартибин жана режимди эске алуу менен сабактарды таза абада өткөрүүгө, ал эми топтук оюндарды жекече катышууга басым жасап түзгөн оң. Тарбиячы
өзәр аракеттешүүдө дайыма ар бир балага көңүл бура тургандай кылып жүргүзгөнү туура. Тарбиячылар бул курактагыларга сабактын бир түрүнө 10-15 мүнөт жетиштүү экен деген эстеринен чыгарбашы керек. Балабакчадагы бала курчап турган дүйнөгө, буюмдарга, адамдарга, алардын түзүлүшүн жана пайдалануу ыкмаларын билүүнү каалашат жана кызыгышат. Тарбиячынын уюштурган иш-аракетине карай, балада бардык болуп жаткан нерселерге көңүл буруу менен кандайдыр бир кызыктуу, адаттан тышкары бир нерсени көрүүгө, угууга болгон аябагандай зор умтулуу пайда болот. Бала канчалык көбүрөөк кабыл алса, ал айланасындагылар тууралуу ошончолук көбүрөөк билет жана ошону менен бирге өнүгөт. Ал карап чыгууну, тыңдаганды, байкаганды, изилдегенди жактырат жана үйрөнөт. 3 жаштагы балдардын эмоционалдык чөйрөсү туруктуу эмес. Психологтор белгилешкендей, бул учурда 3 жаштагы кризис болот. Ар бир бала жеке өзгөчөлүктөргө ээ болгондуктан, курактык кризис да ар түрдүү өтөт. Ошондуктан бул куракта балдар эмоцияларын башкара алышпайт. Айрымдары чырдашат, агрессивдүү да болушат. Бул баланын өнүгүү өзгөчөлүгүнө карай болот. Бул тарбиячыга балага жардам берүү керектиги жөнүндө белгилейт. Аны эркелетиңиз, сүйлөшүңүз, кучактаңыз, түшүнүүгө аракет жасаңыз. Аны эч убакта коркутууга, жазалоого, сындоого жана четтетүүгө болбойт. Беш алты жаштагы бала өзүн жашоосундагы өзгөчө мезгилге, мектепке чейинки улуу куракка өтөт. Бөбөктүн өзүнүн пикири жана өзүнүн дүйнөгө болгон көз карашы калыптана баштайт. Жүрүм-турумун өзгөртөт, жаңы бир нерселерди үйрөнөт. Чоң адамдар бул мезгилде аны менен эмоционалдык байланышты сактап, жанага чоңоюуга карай кадамдарды таштоого жардамдашуу үчүн балага мамиле жасай билүүсү зарыл. Активдүү жана бардыгын билүүгө кызыккан бөбөк билимдердин базасын тынымсыз толуктайт. Бүт курчап турган нерселердин сырткы жана ички өзгөчөлүктөрүн изилдейт. Бул курактагы балдар кайсы гана иш-аракетте болбосун көбүрөөк өз алдынча болууга умтулушат. Күн тартибин сакташат, өзүнүн бош убактысын уюштура алышат. Өзүн өзү жөнгө сала билүүсү баланын туура өнүгүүсүнө көз каранды. Бирок дагы деле болсо оюн маанилүүлүгүн жоготпойт. Оюн аркылуу көптөгөн ийгиликтерге жетүүгө болот. Ошону менен катар бул куракта окуу, эмгек, иш-аракеттерин да пайдалана алышат. Активдүүлүктөрү артат. Бардык таанып билүү процесстери өнүгөт. Өздөрүн жеке адам катары көрсөтөт жана жекече өзгөчөлүктөрү пайда болот. Өзүн дүйнөгө көрсөтүүнү каалашат. Аларга өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүү үчүн күбө керек болгондуктан өздөрүнө көп көңүл бурдуртушат. Алар курбалдаштары менен конструктивдүү пикир алышууга даяр. Оюнда жана өз ара аракеттешүү учурунда эрежелерди пайдаланышат. Өздөрү аңдабастан эле тең-теңи менен принципин карманышат. Алар үчүн маанилүү болгон чоң адамдардын жанында болууну абдан каалашат. Ошондуктан чоң адамдардын ишин ойногонду жакшы көрүшөт. Колдоого муктаж болушат. Иш-аракеттин жыйынтыгы үчүн жактырууну жана мактоону күтүшөт. Мектепке чейинки улуу курак бала үчүн эң эле жыш этаптардын бири. Көп сандаган жаңы ыкмаларга, көндүмдөргө ээ болот. Мектепте окууга болгон даярдык баланын өзгөрүүсүнө таасир этет. Анын негизинде курактык кризиске дуушар болот. Бөбөк чаң салат, кылыктарын көрсөтөт жана бардыгын өзү каалагандай жасаганга аракеттенет. 3 жаштагылардын кризисине караганда ал тынчыраак өтөт, бирок ата-энелерди тынчсыздандырат. Кризистин башкы белгилери катары төмөндөгүлөр саналат. Байоолуктун жоголушу. Бөбөк бардык жерде жана бардык адамдар менен өзүн чоң адам катары алып жүрүүгө аракеттенет. Ойнойлуу деген сунуштарга мен чоңоюп калдым дейт. Жардам берүү жөнүндөгү сунушка жооп кылып моюн толгойт.
Көнүмүш режим аракеттерин бети колду жууганды, тиштерди тазалаганды аткаруудан баш тартат. Бала мындай жол менен өзүнүн чоң адамдардан болгон көз карансыздыгын көрсөткүсү келет. Ар кандай аргументтерди колдонуу менен ата-энелердин тапшырмасын аткаруудан баш тартат. Бет жүзүн, сүйлөө интонациясын окшоштуруу менен чоң адамдардын жүрүм-турумун туурайт. Бардык нерседе өзүн көз карандысыздыгын, өз алдынчалуулугун көрсөтүүгө аракеттенет. Тарбиячы бала үчүн комфорт шарттарды түзүүчү болуп саналат. Уакытты туура бөлүштүрүү жана оюндарды эпчилдик менен пайдалануу баланы социалдык психологиялык колдоо үчүн керектүү жагдай. Тарбиячы оюндар аркылуу бала бакчадагы баланын өнүгүүсүнүн бардык жактарына, башкача айтканда таанып билүүсүнө, жүрүм-турумуна, эмоцияларына, эркине таасирин тийгизет. Ошондуктан оюндун ар кандай түрлөрүн колдонуу керек. Таанып билүү, көңүл ачуу, өнүктүрүү жана башка. Оюндардан тышкары бала үчүн окуу жана эмгек иш аракеттерин сунуштоо да керек. Кооптонун сезими бул коркунучту кырдаалды жеңүүгө жардам бере турган системалуу коргонуу шарты. Ашыкча корко берүүнү жана тынсыздануунун адатта кооптонуу деп аташат. Балдардын кооптонууларын жоюу үчүн сиз оюндарды колдонсоңуз болот. Аларды уюштурган учурда кооптонгон бала үчүн комфорт оюн кырдаалын түзүүгө мүмкүнчүлүк бере турган айрым эрежелерди сактоо керек. Оюн учурдагы комфорттуулуктун айрым эрежелери. Биринчи эреже. Баланы башка балдарга салыштырбаңыз. Андан көрө баланын өзүнүн жасаган ийгиликтерин белгилеген жакшы. Казаматсың. Кана, Муктар эмне кылып атасың? Боеп аткан турбайсың бе? Кечээ күнү сен бир эле дөңгөлөктү боеп жетишкенсиң э? Бүгүн карачы мына, үчөөн тең боеп, төртүнчүсүн боеп баштаптырсың. Азамат, Муктар. Экинчи эреже. Оюндардагы мелдештирүүчү учурлардан качыңыз. Бала утуп алуу максатында эмес, андан көрө өзүнүн канааттануусу жана пайдасы үчүн ойногону. Ошондой эле кооптонгон балага
тапшырманы аткаруға уақыт алқағын қоюға, деш аштыруға болбой. Қана Бекзат мен Рамазан өкіңөр қандай қылдыңар? Көпөлек құртың қандай қылыптыр? Қана өкөтің абдан жақшы қылыптыр? Бекзат мен Рамазан өкөтің әрекеттен тіре азаматсыңар қаралатшы? Үшінші ереже. Балаға жаңы ойын менен жайбараққа танышуға мүмкіншілік беріп, ана ақырындық менен кіргізіңіз. Егерде сіз баланың қаршылығын, анын ойынға қатышуыны қалабай жатқандығын сезсеңіз, еш уақыттандан өжөрлік менен талап қылбаңыз. Бұл үшін баланың өзгөчөліктерін еске алу арқылы ойындың ережелерін өзгөртіңіз. Шарик үйлегінді барыңыз білеміз бе? Білеміз. Шарикті қандай үйлеш керек? Қатты үйлеш керек, е? Келі, біз қолысқа... Оба, жарылып кет, тура. Қолысқа шарик қармайыз, елестетіп қолысқа қана барыңар. Емі мұрдыңызға дем толтырауыз, келі. Барыңыз, чоғы, чоғы. Демді шығарауыз ұлғызмен. Дағы, терең дем олауыз. Азаматсың, қана-қана қолыңарды көрбөй там. Қана, жақшы дем алады кені. Өпкөй таза болады кен. Орвай текемесе, балдар. Баланы мақтау абдан маңылы. Балдар үшін эмоционалдық мақтау баланың өзіні пайда алып келу үші әрекеттерге түрткі беруігі бағытталышы керек. Төміндегі сөздерді қолдануменен айтылған эмоционалдық мақтау олар. Сен аябай әрекеттенген көрінесің. Бұл сөздер менен тәрбиетші жиынтық тілі бағалабастан, баланы жұмшаған күш әрекетіне көңіл бұрын топтошына жардам береді. Жардам бергенің үшін рахмат. Бұл сөздерменен сіз бала жасап жатқан нәрсені балай тұрғаныңызды. Жана бұл сіз үшін маңызды екен деген көрсетесіз. Ошондой эле кейін бұл аға түрткі болады. Сенің қолыңдан келеді екен. Бұл сөздерменен сіз аны жанында екендігіңізді. Жана аның бір нәрсені жасашы сіз үшін маңызды екен деген көрсетесіз. Ошондой эле ал өзі жиынтықты қандай бағалап жатқандығын, қандай қиыншылықтарға бет келішкендігін сұраса дағы болады. Біз тәрбиешілерге балдардағы қорқуыны қантып жеңу керектігі бойынша бір қанша кеңештерді бере аламыз. Біріншіден, сіздер балаға берген тапшырмалар баланың мүмкіншіліктеріне дал келуге тиіш. Өте татал, күш жетпей тұрған іштерді атқаруыны тапшыруменен, сіз баланы алдын ала еле жолы болбай қалуға, аның жиынтығында өзін-өзі бағалы осын төмендөшіне түртесіз. Екіншіден, ертеңкіге оптимистік божомолдорды беріңіз. Бұл балаға өзіне болған ішенішті жоғырлатуға жардан бере. Үшіншіден, өз алдынша чечім қабыл алышы үшін, баладағы өз алдыншалулықты, жана ішенімдүйілікті өніктіріңіз. Балдарға регламентке салынған тапшырмаларды емес, шығармашылық менен іштеу мүмкіншілігін беру керек. Бірок бала ошолле учурда, чоң адамдар дайыма жанында болорун, жана дайыма жардамға келе тұрғандығын білуге тиіш. Сіздерге балдардағы қорқуыны жою үшін ойындар және көнігулер картотекасын сайттан қарап көруіні сұныштайбыз. Бала үшін жағымды эмоционалдық чөйре құру тәрбиешінің ықыластылығына көз қаранды. Тәрбиешілер, үлгі болыңыздар. Баланың индивидуалды екендігін еске алыңыз. Анткені бардық балдар арғандай. Баланы башка балдарға салыштырбаңыз. Бала түрді тәжіреба аға емне берген деген сұрағандан тартын башы маңылу. Баланың 500-ні көз салыңыз, жана бұл 500-і емнені айтып тұрғандығын талдаңыз. Сезімдері өзгөргөндігін, жана чарчағандығын білдірген үндің тонын байқаңыз. Балаға үлгі болыңыз. Балдар біздің чағылуымыз. Егерде чоң адамдар айланасындағы адамдарға сабырды мамиле қылса, сындабаса, ұрышпаса, анда бөбөктер дағы құрбалдаштарына жана өзіні қиыла тоқтау мамиле қылышады. Урматтуу тәрбиешілер,
Бала бақчадағы балаға комфортту эмоционалдық чөйрі үчін баланың жақшы жүрім тұрымы, толыққанды өнігісі, жана жан дүйіне саламаттығының кепілдігі бұл бору кердік, ішенім, жана өз ара түшіні чөйресі екендігін естен шығар бұл маңылу. Урматтуу тәрбиячылар, ішіңіздерге ейгілік қалайым. Саламатта болыңыздар.